Интернетте социалдык тармактарда жарнама жасоо, маркетинг жасоо бул SMM деп аталат. Бул англис тилдеринен social media маркетинг, социалдык тармактардагы жарнама же маркетинг. Социалдык тармактарда, мисалы, Facebook, Instagram, TikTok, же Telegram, же WhatsApp, же Одноклассники.ру, ошол жактарда өзүңүздүн товар же кызматыңыз тууралуу маалыматты таратуу, ал жактан подписчиктерди, сизди ээрчигендерди топтоо, алардын санын көбөйтүү, аларды дайыма комментарий жазып, пост жазып, алар менен бөлүшүп, сиздин постуңузду көбүрөөк адамга жеткирүүсү бул SMM деп аталат. Маркетингте SWOT анализ деген бар. SWOT анализ англис тилинин 4 сөзүнүн биринчи тамгаларынан келет. Биринчиси бул S. S бул сиздин товар же кызматыңыздын күчтүү жактары. Сиздин товар же кызматыңыз базардагы башка товар же кызматтардан же атаандаштардын сунуштаган товар же кызматтарынан эмнеси менен айырмаланат? Кандай күчтүү жактары бар? Сапаты жакшыбы? Баасы төмөнбү? Же үйгө жеткирип берүү кызматыңыз барбы? Ушулардын баары күчтүү тарабыңызга кирет. Экинчи тамга бул W тамгасы. Бул сиздин күчсүз тараптарыңыз, алсыз тараптарыңыз, сиздин товар же кызматыңыздын кандай кемчиликтери бар? Базардагы башка товарлардан эмнеси менен алсыз? Сапаты начарбы, же үйгө жеткирип берүү кызматы жокпу, же рекламаңыз күчтүү эмеспи, же сиздин конкуренттериңиз, атаандаштарыңыздын товарынын сапаты сизге караганда күчтүүбү? Ошондуктан сиздин алсыз жактарыңызды базарга кирерден мурун жакшы анализдеп билип алышыңыз керек. Үчүнчү тамга бул О тамгасы, бул мүмкүнчүлүктөр. Базарда сизге кандай мүмкүнчүлүктөр бар? Мисалы, ал жакта сиздин товарыңыз жаңы товардыр. Буга чейин сиздин товар же кызматка окшош башка товар кызматтар жоктур. Же сиздин товар же кызматыңызды жаңы клиенттер, жаңы кардарлар пайда болоттур. Же болбосо ал жакта башка мүмкүнчүлүктөрдөн жаңы базарларга чыкканга мүмкүнчүлүгү, жаңы экспорт башка өлкөгө, башка регионго сатканга, же жаңы дүкөн ачканга мүмкүнчүлүктөр бардыр. Ошондуктан бул базардагы мүмкүнчүлүктөрдү дайым анализ кылып турушуңуз керек. Төртүнчү тамга бул Т тамгасы. Бул коркунучтар, тобокелчиликтер. Мисалы, финансылык, экономикалык кризис, же пандемия, же жер титирөө, ушундай ар түрдүү коркунучтар болушу мүмкүн. Бул же банкрот болуп калуу коркунучу. Сиз кредит алып, банктан жумуш баштадыңыз, бирок финансылык сабатсыздыктын айынан же конкуренттер менен жакшы атаандаш албагандыктан банкрот болуп калдыңыз. Же болбосо жаңы кардарларга чыга албай калдыңыз, жарнамаңыз күчтүү болбой калды, сиздин товарыңыз тууралуу маалымат кардарга жетпей калды. Ушундай коркунучтар бар, ушулардын баарын сиз тобокелчилик коркунучтарды дайыма анализдеп турушуңуз керек. Маркетингте ошондой эле B2B жана B2C түшүнүктөрү бар. B2B деген бул business to business. Бизнестен бизнеске, ишкерден ишкерге. Мисалы, сиз дүм жана чекене сатасыз. Дүм бул оптом, чекене бул в розницу. Эгер сиз дүм сатсаңыз, сиздин филиалдарыңыз башка региондорго дүкөндөрдү ачышыңыз мүмкүн. Же риэлтор, алып сатарлар, ортомчулар менен иштешиңиз мүмкүн. Сизден дүм оптом алышып, алар анан чекене сатышат. Бул ишкерден ишкерге. Мисалы, сиз дан азыктарын өндүрсөңүз, тонна-тонна буудай же арпаны сиз фермер дыйкандарга сатасыз. Алар сизден алып, анан элдерге сатат. Бул B2B. Ал эми B2C бул бизнестен клиентке деген мааниде, бизнес ишкерден кардарга. Сизден дүң эмес чекене сатып алат. Килограммдап, 100 килограмм, 50 килограмм ушундай чекене сатып алат. Ал кадимки эле жараандар, адамдар, кардарлар, базардагы адамдар. Бул жакта сиз дүң эмес чекене иштейсиз. Жана жарнамаңызды ишкерлерге, дыйкандарга, фермерлерге багыттабай, элдерге, жараандарга, кардарларга багыттайсыз. Аудитория бул сиздин кардарларыңыз, клиенттериңиз, керектөөчүлөрүңүз, сиздин товар же кызматты ала турган адамдар. Аудиториянын түз жана кыйыр түрү бар.
түз бұл сіздің товар же қызматыңызды түзден түз сатып алып, керектей тұрған, қолдыны тұрған адамдар. Ал емі қиыр, сіздің түз аудиторияңызға тиешесі бар, екінші пландағы адамдар. Мисалы, сіз бөбіктерге алма же өріктен жазалған шире же пюре сатып жатсаңыз, түз аудиторияңыз бөбіктер сіздің товарыңызды алар алып қолданышады. Ал емі қиыр аудитория алардың атенесі. Сіз товарыңызды бөбіктер өздері сатып алмайды, атенесі сатып алып береді. Ал емі аудиторияның екінші дағы түрі бар, бұл негізгі жана өзгөчө аудитория. Негізгі аудиторияңыз бұл сіздің товар қызматыңызды ала тұрған аудитория, мисалы, қара чай, қызыл чай, памыл чай деп қойды. Бұл чайды біздің Қырғызстанның жашоочуларының 80% қолданот. Ал емі көк чай, жашыл чай, же аблепиха қошылған, шичырқанақтан жасалған чай, же шиповниктен, итмұрындан жасалған чай, артүрді фруктылар менен қошылған чайларды 20% ішет. Демек, бұл негізге аудитория, бұл сіздің базардағы массовый, абдан көп адам қолданған продукт. Ал емі өзгөчө, бұл өзгөчө добавкалары бар, қошылмалары бар, артүрді ароматтуу чайлар же, артүрді фруктовый же башка қошылмалары бар товарлар. Бұл өзгөчө аудитория, алар көбінесе базардың 20-10% ле түзөт. Сегментация бұл базарды бөліштіру, қардарларды бөліштіру. Сіздің товар же қызматыңызды қолданған қардарларды топ-топ-торға бөліштіру. Аларды қантып бөліштіресіз? Өзгөчөліктеріне жараша бөліштіресіз, мұқтаждықтарына жараша бөліштіресіз. Мисалы, жынысына жараша, аял еркек деп, жашына жараша, бөбөктөр, орто жаштагылар, жаштар, карылар, кар-картаңдар деп бөлүштүрөсүз. Же географиясына карата бөлүштүрөсүз. Жашаган жери, айыл жери, же шаар жери, же район, область деп ушундай географиясына да карата бөлүштүрөсүз. Бул сегментация сиздин кардарларды ушундай топ-топторго бөлүп алгандан кийин аларга багытталган жарнаманы, таргетингди жасоо оңой болуп калат. Мисалы, анын 5W деген модель бар. 5W англис тилинин 5 сөзүнүн биринчи тамгаларынан турат. Биринчи W бул what, эмне. Сиз базарга эмне сатасыз, кайсы товарды же кызматты алып чыгасыз жана кардарларга сунуштайсыз. Экинчи W бул who. Who бул ким. Сиздин товарыңызды, кызматыңызды ким сатып алат? Сиздин кардарларыңыз кимдер? Бұл who. Ал емі үшінші W бұл why. Why бұл эмне үшін? Сіздің товар қызматыңызды қардарлар эмне үшін сатып алыш керек? Алардың қайсы мұқтаждықтарын қанаттандырады? Же алардың қайсы көйгөйін чечет сіздің товарыңыз? Алардың жашоосун қантып жеңілдетеді сіздің товар же қызматыңыз? Төртінші W бұл when. Қачан. Сіздің товар же қызматыңызды қардар қачан сатып алады? Мисалы, сезондор бар, жайында, қышында, күзінде, же жазында, же болсо бир жумада бир сатып алабы, бир айда бир сатып алабы, же бир жылда бирби? Же болсо ал товарды тойлордо, үйлөнүү, үлпөт тою, же Куран окутуу ушундай бир чоң бир иш-чараларда сатып алабы. Ошондуктан качан сатып аларын сиз билишиңиз керек. Акыркы W бул where, бул каерде. Клиент, кардар сиздин товарыңызды каерде сатып алат? Интернеттен сатып алабы, онлайн, же дүкөнүңүзгө келип сатып алабы, же үйүнө жеткирип бересизби түздөн-түз? Же болбосо ал сиздин товарыңыз же кызматыңыз тууралуу чечим кабыл алуу, сатып алуу боюнча чечим кабыл алууну качан ал кабыл алат? Биринчи эле жарнамаңызды көрүп эле мага керектүү товар экен деп сразу сизге WhatsApp'ка чалып сразу алабы, бат эле? Же болбосо ойлонуп 2-3 күндөн кийин анан келип чалып анан алабы? Же дүкөнүңүзгө кирип, кийип көрүп, даамдап көрүп, кармап көрүп, товар менен жакындан таанышып, андан кийин кабыл алабы, чечим кабыл алуу? Бул каерде сатып алары тууралуу маалымат. Офер бұл англис тілінен сунуш дегенді білдірет. Офер бұл сіздің қардарларға сунуштаған артүрді арзандатулар, артүрді конкурстар,
Ошондой эле өзгөчө белектер, бекер тараткан сиздин товар же кызматыңыздын бекер үлгүлөрү ушул офер болуп эсептелет. Офер бул сиз белгилүү бир акция же арзандатуу жасап жатсаңыз, ал тууралуу маалыматты текст түрүндө жазасыз, ага сүрөт же видео кошосуз жана аны социалдык тармактарга чыгарасыз. Мисалы, WhatsApp'тын историясына, Telegram каналга, Facebook баракчаңызга, Instagram баракчаңызга, историясына чыгарасыз, карусель жасасаңыз болот. Бул социалдык тармактарда сиздин офериңиз тууралуу маалыматты канчалык көп адам бөлүшсө, ошончолук жакшы. Алар бөлүшүшү үчүн ал сиздин чыгарган офер тууралуу маалымат кызыктуу, пайдалуу жана артыкчылыкка ээ болуш керек. Мисалы, сиз пост жазгандан кийин ага комментарийлер жазып башташат. Канчалык көп комментарий жазылса, ошончолук көп сиздин жазган офериңиз же постуңуз, кайрылууңуз Facebook'та же Instagram'да адамдарга көрүнөт. Ошондой эле офер жазганда сөзсүз ачкыч сөздөрдү кошушуңуз керек. Мисалы, хэштег. Хэштег алма сатып атсаңыз, хэштег алма, хэштег өрүк, баткендин өрүгүн сатып атсаңыз, хэштег баткен, хэштег бул торчо. Ушул ачкыч сөздөрдү кошсоңуз, адамдар сизди аны көбүрөөк табышат. Мисалы, Google'дан ачкыч сөз менен издегенде сиздин постуңуз чыгат. Ошондой эле сиз күнү-түнү 7 саат, 7 күн 24 саат кардарлардын жазган комментарийине жооп жазып, лайк басып, бөлүшүп, сиз алар WhatsApp'ка сизге жазса, жооп берип, сөзсүз сиз жооп бергенге даяр болушуңуз керек. Ошондо гана кардар сизге кандай маанилүү экенин, анын суроолоруна жооп берүү сиз үчүн кандай маанилүү экенин көрсөтөсүз.